Эмне кереги бар мунун биякта? Адамга тамак жасап аткандан кийин ушул Эмне деле турат ушуда. Могул жер нержавейкадан болуш керек болчу, бирок силер нержавейкага акчаңар жетпейт, мен билем, ал ар дайым ошондой. Сахар берүүсү Эрлан Кокулов. Могу эмне, бул эмне? Я, байке, койгулачы ушундай сөзүңөрдү. Качан коесуңар ами? Чашканы эмнеге түйдүңүз бияка? Тиги газ баллон колдоносуңарбы? Жок, мына толтура эле турбайбы. Микробторго же болбосо бактерияларга идеальный неме создавать этип бересиңер. Товарды көргөзсөм, билбей чаптат дейт. Дата изготовления жок да. 22-числа чыккан деп ойлойбу? Кайсы числодан баштап алды? Жок, болду дейм анда. Атыңыз ким болот, байке? Эрлан болот. Араң эле оокат кылып эле, элдердин баарын эле оорутуп эле жүрө бересиңерби, араң оокат кылып атабыз деп. Кечээ күнү бүтүп калган экен срок. Анан эмне болот? Анан элдер антибиотик ичет. Анан кайра эле баягы тегерегинде бүт аптекалар ачылат. Кыргызстандын бар аптека. Муну ушундай кылып сата берип, больницага жаш балдар толду да, байке.